Садырды жеңди деп бүгүн эки журналист келиптир. Не дейсиз деп. Садыр жеңген жок. Садыр кыргызга кырсык, кыйынчылык, ажал, азап гана алып келет. Муну айтты койду деп эле. Садыр президент келечек үчүн кызмат кылат дейт. Садыр кайдан кызмат кылат эгер келечекти билбесе? Эмнеге Садыр кырсыктатат дегенде, аалам мындай деп атат. Биздин генибиз өсүп жетилгенде 21-жылында. Гени жетилген бала деле ата эне болот, анан ата болбойсуң, эне де болбойсуң, бажаңдап кайрада үйрөнө, сүйдене барасың, эне болсоң, баланы бешке буып кой. Мисалга да кыздарда. Мен ошол сыяктуу адамдын гени жетилгенде азыр инямдан чыгып адам бол, арбай бол. Арбай деген эми улуулук сыпатка. Теңирчилик деген сөз ушу теңир сыпаты болгон кыргыздачы. Теңирдей тең болгон кыргыз, калыс болгон. Ушу сыпатка жетпесе адамзатты аалам кырсыктатып атат. Малынан, пулунан, байлыгынан, бийлигинен, бала чакасынан, өлүмдөн жана башкадан. Ошондуктан сиздерге кырсык гана алып келет. Анткени бул доордун талабын билбейт, өстүрө албайт, үйдөлөтө албайт. Ошон үчүн муну жеңиш деп эле койсоңор болот. Эми азыркылар боюнча айтып койгум келет. Эволюция кылбаса, революция болот. Ким болсо дагы эволюция кылып адамзаттын аң сезимин өстүрүп кетпесе, революция болот. Бул бүткөн чеги. Энергиясы жок адам башкара албайт, куткара албайт. Садырдын жеңишин көргөн жокмун. Буга күбө болосуздар, саат сайын, кадам сайын Улуу Кыргызды азыр улуулукка өткөрүп ийбесек, бук болот, бунт чыгарат. Мамлекетте жоготуу болот. Анан бузук элге бучук бий деп коет. Бузулуп калганыңарды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми бучук бийди башыңыздарга кармап алып туруптуңуздар. Не деги жана? Мына, аны менен анын каралыгы менен менин актыгымды мындайынан алып келип койдуңуздар. Анан эми баягы Берхнагами дегендейчи. Анан эми ар жагым менде күнөө жок. Мен сабагымды өттүм, энергиямды жумшадым, мээримди төктүм, элдин астына чыгып ушул нерсенин баарын аткарып бердим. Кыргызстандыктар өзүңүздөр эми күрөшүңүздөр. Ошол техника менен, бийлиги менен, Садыр чейин менен кырсыгыңды да токтотуп көрүп, кыйынчылыгыңды да токтотуп көрүп, же аалам күчтүү экен, же жердеги көрдөн чыккан, түрмөдөн чыккан адам сиздерди сактап келбек экен, күрөшүп көрүңүздөр.